Келе кылгыла, эй, полбандар. Байтор, жакыныраак түш да, Байтор. Машалла, көз тийбесин, карагыла. Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, достор. Сатууга бир өтө жакшы ат чыгат, достор. Баягы чуркашы, өтө скоростной ат издегендерге, достор, мына ушул көк атты көрсөтүп берели. Азыр ат боюнча маалыматты беребиз, достор. Ат улакка жаңы үйрөнчү экен. Азыр бул жакта, достор, торпок ашырып чуркагандарын тартып койдук. Буюрса, ушуну да видеого кошуп коебуз, аны да көрөсүңөр. Азыр мен ээсинен бир маалымат алып берейин. Абазке, эми ушул көк атыңыз боюнча бир маалымат бериң эми бизге. Маалымат эми ошол улака эми тарбияланып атыр да. Бүгүн биринчи жолу салынды. Бүгүн биринчи жолу салынды. Бир качырып койдук, али арык ат. Жашы кандай? Жашын айтып коюң өзүңүз. Жашы жаңы, азыр жазга 2 азый болот. Азыр 4 жаш экен да ошондо, э? Жазга 5 жаш болот. Бою канча бар азыр? Бою 1,60 плюс да. 1,60 плюс бою, э? Чуркашы бирок атка айып жок экен, э? Чуркашы өтө катуу чуркайт экен. Жана буну өзүңүз тарбиялап, бактып үйрөттүңүзбү? Өзүм тарбияладым. Абазке, бунун теги каяктан келген аттын? Бул Россиядан келген. Россиядан келген, э? Абакан теги, достор. Сооруларына көрүп койгула. Жаңы үйрөнчүк ат экен, достор, мына жаш нерсе экен. Буюрса, боюн 1,60тын үстү дедиңиз, э? 1,60 плюс да. Жаныбар, достор, маалыматтарын уктуңар, достор, аттын тегин. Азыр ат азыркы учурда Аксыда турат, достор. Мен азыр баасын да сурап берейин. Абазке, көк аттын баасын айттың, эми баасын канча дейсиз? Баасы 5000 кеми бар. 5000 доллар кеми бар, э? Буту колуна, ден соолугуна кепилдиги барбы? Тазабы? Таза. Жеп ичкендери жакшы, э? Жеп ичкендери жакшы. Токтоңузчу, буттарын бир көрсөтүп коеюн. Жемдин любой түрүн жейт, э? Жем былгабайт. Мына, достор, буттарына бир бир көрүп койгула. Аттын арткы буттарына көрсөтүп коеюн. Буттарында айып жок дейт, достор. Аксага келесиңер, мен ээсинин номерин жазып коем астына. Келип, ат жакса, достор, байланышка чыгып, сүйлөшүп, келип минип көрүп, чабып көрүп, жанынан көрүп, соодаңар кыласыңар. 5000ден кемин кылып бересиз да буюрса, э? Кеми болот экен, достор.